Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-март 2023-жыл. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Чымбай айылында сатылуучу мына ушул өспүрүм бар экен, туугандар. Өспүрүм десек да болот, бышты дейт, туугандар. Азыр бир катар силерге көрсөтүп, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар, маалымат алып беребиз. Мына ушул быштыны көрүңүздөр, туугандар, чекчейип келет го. Азыр бир катар силерден сурап, маалымат алып, өспүрүм жылкы издегендер агабыздын экранда номерине байланыша бересиздер. Азыр бир катар сурап, маалымат алып берели. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы, тынчпы? Секен өзүңүз бир катар айтып кетели, ака. Жашы канча болду? Жашы быйыл бышты. Бышты болду. Жазга бышты, эми жаз келди да, бышты. Бышты болду. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,55 плюс. 1,60 экөөнүн ортосу. 1,60 менен 1,55тин ортосу. Породасычы? Породасы өзүбүздүн эле карабайыр. Өзүнүн карабайыр. Карабайыр таза. Өзүнүн карабайыр дейт, туугандар. Ден соолуктары кандай? Ден соолук, жеп ичиши өтө сонун. Өтө сонун. Улакка салынган бир эки жолу. Бир эки жолу салынды. Топко эме кылып көргөнбүз. Кандай эмеси, жакшыбы, жүрөгү ток? Жакшы. Тияктарында эмеси жок? Тияктары таза. Таза боюнча. Таза. Үстү кандай, ака? Үстү өтө ток. Ток. Үстүн көрүңүздөр, үстү дагы дадыл экен. Өтө учкаяк анан. Учкаяк, жеңил. Көкүрөктөрүн дагы мындай көрсөтүп коелу. Көкүрөгүн дагы көрүңүздөр, мына көкүрөгү дагы жакшы экен. Каш кулактары дагы мына көрүп, эмеси жакшы, бышты болуптур. Мына кандай, бастырыңчы, ака, басыптарын көрөлү. Мына бас. Моюн таштабайт. Моюн ташабайт, тик жүрөт экен да. Тизгинди койсоң, мына кобра. Кобра болуп, мынтип моюн тик көтөрүп жүрөт тең, моюн таштабайт дейт. Мына арык бети, арык экен да. Арык жерлери ичинде бир аз эме болуп калып атат. Жаныбар чынында моюн тик кылып көтөрүп жүрөт экен, көрөсүздөр. Андан кийин агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерин дагы кайтарып коелу, ака, байланышасыздар. Эми бурумдарын көрсөтүп коеюнчу, ака, бурумдарын, гидравликасын текшерип коелу. Мына разворот дерзкий, ордунан эле разворот болот го. Ордунан. Ордунан камач самач андай эмеси жок? Андай нерсеси жок. Таза, жакшы. Эмесичи, мүнөздөрү кандай, катуу эмеспи? Мүнөзү өтө жакшы. Колго караганга өтө жакшы. Колго караганга жоош, жакшы. Эми тарбиялоо керек дагы кичине. Дагы негизи эми баардык нерсе жаш болсо тарбиялаш керек. Негизи баягы улакка салып көрүп атпайсызбы, мындай жакшыбы, жүрөгү токпу? Жеңил, жеңил. Жеңил. Жүрсөң. Азыр дагы мынжактан журкатып да көрөбүз, бир журкатып коелу. Кое беринчи. Сага жаныбар бышты, жаныбар. Мына күлүктүгү күлүү экен, учат го, учат ракета болуп. Аке, эми мунун баасы канча дедиңиз? Баасы 180, кеми бар. Кеми ошончо. 180 000 сом, кеми бар, жакшы кеми болот. Жакшы кемитип беребиз. Жакшы кемитип беребиз дейт. Өспүрүм издегендер агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине байланыша бересиздер. Келип өзүңүздөр дагы минип көрүп, чаап көрүп дагы алсаңыздар болот. Көрдүңүздөр, журкашы чынында өтө күлүү экен, учат экен жаныбар. Көрүп кызыккандар экранда WhatsApp связь номерин дагы калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Жакшы соодаңыз берсин, ака, ишиңизге ийгилик. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Чымбайда сатылуучу мына ушул өспүрүм боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.